Assalamu alaikum dostlar, kutman kuningizler menen. Kede adam çarçaganda traktorga sen aydap tur men kichine es ала алайын десең деле болот экен. Мына ушинтип жерде айдай берет экен. Assalamu alaikum урматтуу багыстар, Кыргызстан каналын көрүүчүлөрү. Элибизде бир жакшы бир макал бар. Күз айда басам жерди жүз айда дейт. Туугандар күзгү артыкчылыктар боюнча айта кетейин. Күзгү шүдүгөр бул ноябрь жана февраль айларында айдылат. Мындан эрте дагы, мындан кеч дагы айдоо болбойт. Негизинен мына ушул айларда жүргүзүлөт. Бул артыкчылыктарын айта кете турган болсок, биринчиден отоо чөптөр. Азыр отоо чөптөр көрүп турасыздар, чөптүн арасында жап-жашыл болгон майда майсан өсүп чыкты. Мына ушул отоо чөптөрдү бардыгы өлөт. Экинчиден зыянкечтердин тукуму 20-25 сантиметр жерде ылдыйга коюлат. Мына ошол жерден оңкорулат дагы зыянкечтердин тукумдарын чымчыктар терип жеп коет. Мына ушундай жол менен. Андан кийин жазга чейин бул канча жол тоңот, ошондон кийин бул кадимкидей опурап калат. Жердин кийинки жылга кесек болушунун алдын алат. Жер кадимкидей майда болот. Демек биздин топурагыбыз жазга чейин ун сыяктуу майда болуп калат. Туугандар, жер сөзсүз 20-25 сантиметрге чейин чуңкурдукта айдалышы керек. Көрүп турасыздар, мына чымчыктар азыр зыянкечтердин курттарын терип жеп жүрүп атышат. Тракторду ушунчалык жакшы көрүшөт, аркасынан кадимкидей ир чалышат булар дагы. Эгер жериңиз дың жер болсо, же болсо беденин жайы болсо, же болсо жүгөрү паянын жайы боло турган болсо, андай дың жерлерди сөзсүз күзүндө терең айдатып салуу керек. Анткени терең айдатпай турган болсок, анда кийинки жылга бул жерлер кесек бойдон калышы мүмкүн. Силер менен Багысыруу каналы болду.